Очень приятно, видите? Ой, Азамат, рахмат. Акчале салып коюп, баланын муктаждыгын камсыздабай, меримин да чыгыш керек экен. Анын үчүн ошо айтып коюңуздар, Россияда жүргөн ата-энелер да группага кошулуп, биз менен бирге окушса. Эжеке менен мен онлайн окуп жүргөндө энелер мектебин таанышып калгам. Мен эжекем, жерлешим экенсиз, мен анаңыздамын дегенде эле болду. Сен келгенде мен энелер мектебин ачам деп ниет кылдым эле. Качан келесиң деп күтүп жүрдүм, жакында келиптир, аябай сүйүндүм. Ушул эжекенин келишин энелер мектебин Нургүл эжекенин колдоосу менен, катышуусу менен ачып алайлы деп мен күтүп отурдум ушул эжекени. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Шоробашат айылынын Гүл бакчанын гүлдөй энелери. Бүгүнкү энелер мектебинин ачылуу аземине, салтанаттуу аземине кош келипсиздер. Анда мен өзүм тааныштырып өтөйүн. Мен өзүм Өзбекстандын кызы боламын. Жалал Абад шаарына көчүп келгенбиз. Азыркы күндө Ана Кызыл айылынын келини боламын. Сиздерге дагы келин боламын. Башталгыч класс мугалими болуп 5 жыл иштеп, ошондой эле мен дагы турмуш шартка байланыштуу энелер мектеби деген бир сонун сабак башталып калды да. Анан эми группалар көп да, биздечи жоро группалары көп, баягы коңшу группалары көп, достор, классташтар. Алардын ичинен эң пайдалуу группа, мен үчүн пайдалуу болгон группа бул агайыбыз негиздеген. Анда мен алыста жүрүп, балдарымды кандай тарбиялаймын? Алыста туруп, мен өзүмдүн балдарыма кандай мээримчил боламын? Кандай мээримимди жеткизип бере аламын? Ошолор тууралуу мен ушул агайыбыздын энелер мектебинин онлайн сабагына катышып өтүп, мен өзүмдүн ата-энелик жоопкерчилигимди, ата-энелик милдетимди мен алыстан туруп сезе алдым, биле алдым. Аларды мен кантип жакшы көрүшүмдү сездире алдым, билдире алдым. Ошондой эле силердин араңарда да болушу керек, алыста жүргөн мигрант энелери. Кимдир бирөө неберелерин тарбиялап жатышат, туурабы? Кимдир бирөө өздөрү да тарбиялап жатышат. Анда мен сиздерге бир суроо менен кайрылып кетмекчимин. Эне бул ким? Жооп берип койсоңуздар. Эне бул ким? Кана, ушул суроого кимиңиз жооп бере алса, энелер мына. Сиздер энесиздер, биз кимбиз? Үйдүн кызы. Үйдүн кызы. Кана эжеке? Мээримдүү эне бир үйдө. Мээримдүү эне дагы кимде? Бала үчүн бүт алам. Азаматсыз, дагы жооптор барбы? Азаматсыздар. Анда бул эне бул ким? Эне бул эң биринчи кезекте бул мектепке, бакчага алып баруучу бул тарбиячы, алгачкы педагог саналат, Эне бул үй бүлөдөгү врач, билесиздер, Андан кийин ал ким болуп калышы мүмкүн? Судья болушу мүмкүн,
ал педагог болушу мүмкүн. Эне 3 кесиптин ээси экен. Биз ушул 3 кесиптин ээлерин өзүбүз тарбиялап бакчага бардырат экенбиз, мектепке жиберет экенбиз. Эне бул медресе деп Гапур Мадаминов агайыбыз дагы айтып өткөн. Силердин айыңарга дагы ушул агайыбыздын келишин мен аябай ошол жакта туруп аракет жасадым. Балким катышкандырсыздар семинарга, аябай сонун семинар өтүп кетти. Агайыбыз аз гана убакыт болсо дагы эжекебиздин кылган эмгектерин ошол жактан туруп аябай мындай кандай десем болот. Өзүм путум жетпесе дагы, колум жетпесе дагы ушул ишти аткарганым үчүн мен аябай ырахаттандым. Эжекебиздин аты дагы аябай ырахат эжеке, өзү дагы атына затына татыктуу эжеке. Ошондуктан эжекеге эң биринчи ден соолук каалаймын, ыраазычылык билдирип кетемин ушул бүгүнкү күндү уюштуруп бергениңиздер үчүн. Жана ошондой эле бакча жетекчибиз эжекебизге дагы терең ыраазычылык билдирип кетем. Анда биздин слайдыбыз бар эле, агайыбыз жөнүндө кичинекей маалыматыбыз, Анда экранга көңүл Таланттуу дегени жөндөмдүү жогорку даражада эмес, билимге умтулгандардын максаты да 93 баштап даярдык көрүп, 3 жыл документациясыны даярдап, анан 96-жылы ошол мектеп гимназияны ачканбыз. Эми гимназия деп аты бийик болгон менен азыр мен пайдалансак болот экен. Ошол сыяктуу сиздерге бул жерге токтолуштун максаты дагы, энелер мектебинин максаты дагы бул сиздердин мына мугалимдер бул педагог деп эсептейсиздер, Мугалимдер үйрөтүш керек, жаздырыш керек, бүт бардыгын мугалимге таштап коебуз да. Ошол сыяктуу бул мугалимге чейин сиздер өзүңүздөр мугалимсиздер, сиздер өзүңүздөр педагогсуздар, өзүңүздөр тарбиячысыздар. Ошондуктан бардык баланын тарбиясы демек жанагы ааламга жол айылдан башталат дейт го, ошол ааламга таштай турган кадамды биринчи сиздер баштайсыздар. Баланы тарбиялайм деп оора болду. Биринчи өзүңдү тарбияла дейт. Демекчи ошол агайыбыз айткан улуу сөздөрү бар, ошол улуу сөздөрүн сиздерге ошол ата-энелер сиздер үчүн китебин сунуштап кетем. Ошол китепте баланы кандай тарбиялаш керек, мугалим менен ата-эненин ортосундагы мамиле, мектеп менен, бакча менен сиздердин ортоңуздагы мамилелер китептери бар. Акыл эмгегинин маданияты. Бул айрыкча студенттерибизге, окуучуларыбызга, мугалимдерге арналган китеп. Окуучуларга дагы бул китепти дагы сунуш кылып кетебиз. Эгерде кайсыл бир энебиз өзүнүн кругозорун өстүрө турган болсо, дагы ушундай китептерди сунуш кылабыз. Агайыбыздын дагы эң акыркы университет Дасторкон четиндеги университет деген китепте мында биз Дасторкон четинде отурганыбызда эмнелерди сүйлөшүбүз керек балдарыбызга, ошолор жөнүндө акыл насааттар камтылган. Бүт бардык китептерди өзүңүздөр издеп, таап, эгерде кызыксаңыздар байланышып алсаңыздар болот, окусаңыздар болот. Анда аябай зеригиштүү болуп кетти окшойт да. Мен өзүмдүн автордук ырым бар болчу. Москвада иштеп жүргөндө мен дагы ошол сиздер сыяктуу агай айткан бир ата-энени дагы каратыш өтө кыйын дейт да. Эгер бир ата-эне сени угаткан болсо, ошол дагы чоң жетишкендик деп эсептейт да агайчы. Мына сиздер бул жерде бирөө эмессиңер, аябай көп активдүү болуп отурасыздар, аябай ыраазы болуп жатам, көзүм кубанып. Ошол себептен мен азыр сиздерге жагымдуу маани тартуулап, энелер мектеби деген өзүмдүн автордук ырымды таасылап. Рахат менен үйрөтүп барам билгенимди. Ай таңды мен күттүм, энелер мектебин бүттүм. Жаратканга разы болуп, сабакты баштайм бүгүн. Ай таңды мен күттүм, энелер мектебин бүттүм. Жаратканга разы болуп, сабакты баштайм бүгүн.
балдарды 3 жаштан баштап чет тилдерди үйрөтсөк болот экен. Азыр баардыгыбызда эле телефон бар балдарыбыз көп мультфильмдерди көрөт, орусча мультфильмдерди көрөт ошол сыяктуу көп тилдерди ошол телефондо дагы туура пайдаланып жакшы багыттарды үйрөтсөк болот экен балдарыбызга. Ошол агайыбыздын кызы Гүлсара эжекебиздин азыркы алып бара жаткан иши бул агайыбыздын акыл эмгегинин маданиятын китебинин негизинде болуп жатат, жүрүп жатат. Анда бизде мен дагы ал жакта онлайн окуган болчумун. Онлайн окуп өзүм слайд жасаган болчумун. Мен айым китебимде эмнелерди үйрөндүм деген суроого жооп берип, анан ошол эле онлайн сабакта жакында биздин Рахат эжекебиз дагы окуп бүтүрдү. Демек, адам эч качан билим алуудан эч качан талыкпаш керек экен. Өзүн өзү өнүктүрөм десе, бизде азыр бүт бардык шарт жаратылган, туурабы? Бүт бардык шарттар жаратылган. Өзүбүздө эң негизи бул каалоо болуш керек экен. Каалоо менен, ниет менен, тилек менен бул бүт бардык иштер орундала берет экен. Азыркы слайдты сиздерге сунуштайм. Саламатсыздарбы, урматтуу акыл эмгегинин маданияты семинарынын катышуучулары. Саламатсыздарбы, урматтуу адилеттер, мугалимдер, мектептештер. Бүгүн Тамыр Мадаминов агайыбыздын авторлук китеби акыл эмгегинин маданияты боюнча уюштурулган семинарын угуш келипсиздер. Баардыгыңыздарды ушул семинарга катышып жатканыңыздар үчүн куттуктаймын. Мага дагы бир күн насип болушун каалап тилеп калам. Андан эсе жаштардын шаары Жалал Абад шаарына биздин агайыбыздын аталык кесибин аткарып келе жаткан Мадаминова Гүлсара Бакыровна эжекебиз Жалал Абад шаарына кош келипсиз. Андан эсе мен өзүмдү тааныштырып өтсөм. Мен Ош облусу Өзмөн району Төрткөл айылына караштуу Анакыл айылы Атыбай Өмүрзаков атындагы номер 57 орто мектебинин башталгыч класс мугалимимин. Азыркы күндө Москва шаарында еңбектенип жаткан мигрант эркиндери Каратаеванын Мухаммад Исаевна. Демек мен акыл эмгегинин маданиятын онлайн курсунда окуп жатып, эмнелерди үйрөндүм. Андан эсе менин кылган иш аракеттерим менен 1000 жолу уккандан көрө бир жолу көрүүгө чакырамын. Андан эсе көңүл бураңыздар. Китеп аркылуу мен миграцияда жүрүп дагы өзүмө өзүм өнүктүрө алдым деп эсептеймин. Демек, ушул үйрөнгөн нерселерим боюнча, алган маалыматтарым боюнча мына сиздер менен жүз көрүшүп, сиздерге жеткирип берүү бул Кудайдын буйругу деп эсептеймин. Демек, мен алдыма койгон бүгүнкү максатыма жеттим деп эсептеймин. Баарыңыздарга чоң рахмат. Биздин Рахат эжекебиз дагы сиздердин мыкты тарбиячы эжекеңиздер дагы окуп бүтүрдү жакында. Ошол эжекебизге атайын эжекебиз тарабынан сертификат берилген. Ошол сертификатты силердин кол жагаң арасында тапшырып коюпка уруксат этиңиздер. Мындан арып өзүңүздү өнүктүрүүдө сертификатыңыз кулуу болсун, куттуу болсун, куттайбыз. Шапка келгенде, жана өзүбүздүн Төрткөл айылына келгенде, өкмөтүбүзгө келгенде, ошол грамоталарды ыйгалып тур. Бул грамота менин колума аябай сүйүнүп, ыйлап, мага видеозу кылып, өзүнүн ыраазычылыгын билдирди. Бул негизи бул жерде көпчүлүгүбүз келиндер экенбиз, келиндерге дагы кичине ой бөлүшүп кетсем өзүмдүн билдиргендерим менен. Демек, биз кайненеге кандай мамиле кылышты, балага, өзүбүздүн жолдошубузга кандай мамиле кылышты, биз ким тараптан үйрөнөбүз? Апабыз тарабынан үйрөнөбүз, туурабы? Жанагы менин күйөөм көбүнчө айтат да, апасын көрүп кызын алганмын да дейт да магачы. Анан биз ошо таанышаардан алдын ошо күйөөм барып көрүп келген, апам менен таанышып. Анан мен көбүнчө суроо берем да, биз азыр 6 жыл болду турмуш курганыбызга. Дайыма ошол келиндер менен бир нерсени бөлүшкүм келет да. Биздин
күйөөбүзгө болгон мамилебизде мисалы алардын жакшы сөзүбүз менен аларды биз көңүлүн көтөрө алат экенбиз да, мотивация бере алат экенбиз күйөөбүзгөчү. Анан акча табышың керек же болбосо баланы багышың керек деген сөздөр кээде эркек кишини дагы эмне кылып коюшу мүмкүн, чөнчүтүп жанагы өзүнүн кыла албаса дагы мен ушуну кыла албайт экенмин да, менин бир ишим аялыма жакпайт жатат экен да, же болбосо менин тапканым жеткиликтүү болбой атат деген баягы түшүнүктөр менен калыптанып калышы мүмкүн экен да күйөөбүздүнчү. Ошон үчүн күйөөбүзгө эң негизи ушу мотивация беришибиз керек экен. Сен күчтүүсүң, сен кана колуңдан баары жок келет, жаным, бегим деген сөздөр менен, жакшынакай таттуу, жагымдуу сөздөр менен күйөөлөрүбүздү колдоп коштоп турушубуз керек экен. Ошондуктан биз мына Россияда жүргөндө чоң иштедик күйөөм мененчи. Анан менеджер, директорлор айтат да, силер 24 саат биргесиңер, 7 күн биргесиңер, кандай бири-бириңерден жадабайсыңар, неге урушпайсыңар дейт да. Анан мен айтамын да, урушуштун кереги жок, бардык проблемалар чечилет да, мындай ынтымакта же болбосо кандайдыр бир көйгөйлөрдү жанагы күйөөбүз менен биргеликте чечсек болот. Бакыр чакыр менен айрыкча урушуп калганда же болбосо таанышып калганда баланын жанында урушпашыбыз керек да. Ошол сиздерге сунуш кыламын. Андан кийин балдарыңыздарды эч качан алдабаңыздар. Убадага бекем туруңуздар. Сиздер убадага бекем турсаңыздар, балдарыңыздар дагы чоңойгондо убадага бек турат. Анан жанагы кылам же алып берем, өзүмгө алып барамын, же мынаны алып беремин дейбиз, анан кайра унутуп калабыз. Бирок бала эч качан унутпайт. Апа мынандай дедиңиз эле го, апа мынаны айттыңыз эле го, мынага алып барам дедиңиз эле го, мынаны алып берем дедиңиз эле го деп сөзсүз бала эстеп турат, Биз унутуп калсак да, баягы үй иштери менен унутуп калышыбыз дагы мүмкүн. Бирок бала эстеткенде сөзсүз ошол убадаңызды аткарганга аракет жасаңыздар. Сиздерден сураныч. Анан бүгүнкү семинарыбыз Энелер мектебинин ачылуу аземине дагы бир жолу кош келиңиздер. Сиздерге кичине болсо дагы агайыбыз жөнүндө, агайыбыздын Энелер мектеби боюнча маалымат берип, жеткиликтүү болбосо дагы өзүбүздүн алган билимдерибизди, өзүбүз алган маалыматтарыбызды сиздерге жеткирип бергенибизден аябай кубанычтабыз. Рахат эжекебизге дагы ыраазычылык билдиремин. Эң биринчи энелерге. Бул убакыт, бул аябай жанагы алтын менен тең да. Убакытты үнөмдүү пайдаланып, бүгүнкү мына эң алгачкы күнүңүздөр Энелер мектеби менен башталды. Кийинки убактыңыздар дагы Энелер мектеби менен бирге болушун каалап, тилеп кетемин. Ден соолукта болуңуздар, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Рахмат сизге дагы ден соолук, үй-бүлөлүк бакталай, аман эсен көз жарыбаңыз, кубанычтуу кабардуу айлы. Ата-энелер сиздерге дагы чоң рахмат. Алтындай болгон убактыңарды аябай бердиңер. Рахмат. Азыр ушул бүгүнкү Энелер мектеби боюнча сабакта сиздерге түшүнүктүү болдубу, жактыбы, жакпадыбы, ооба, жок, же плюс, минус деп гана жазып, анан бул жерге жармаштырып койсоңуздар болот. Анан кимде сөздөр бар? Эркин микрофон беребиз, Силеңиздер. Стикерге азыр Жазып койсоңуздар. Жок, же плюс, минус эле. Неме бала тарбиясы жөнүндө кичине түшүнүк берейин. Мен мына жерде жаш келиндер бар экен беке да. Анан буларга неме кылам, биз мурун жаш маалыбызда кайерден кайнене бармалда эч ким баласын эркелеткен эмес. Баарыбыздар эле башыбыздан өтсө керек. Биз эч кимди эркелетип, бир чоңойткон жокпуз деп. Кайнатадан тартып, кайненеден тартып, жумуш өтө көп болчу. Азыркы келиндер талап түзгө деле андай эле чыкпаса керек, жумуш деле азыраак. Анан менин кызым 11 бүтүп кетти жакындачы. Мен кызым насаат айтайын деген ойдо кызым менен үйгө киши келсе деп келиңиздер деп күлүп косуп алып, келиңиздер деп күлүп кой. Ал 1 саат отурат, 2 саат отурат, кетет ал киши, так отурбайт деген сөз айтсам, мага эмне деп айтасыз?
Apa dedi, siz dedi kiçinevizde dedi, bizi dedi, kızım dedi, beti yüzden öğüp dedi, erkeletip gidip çoğuytkun joksuз dedi. Siz dedi, kaçan bolsu dedi, ertemen turuyla dedi, turbaysыңдар. Anağı dedi, eşeğini şıpırtıp de palancının kızı. Үйün жыйнап edip de, sen uktap atasın, abiyet boldu. Saat 8'den abiyet boldu deyiz misal. Bardı lafın aytsa керек bu sözdü. Oşanta alıp kirip urşabız, anan keyle balabız. Настроение болуп турганда эле анан жумуш кылганда деле настроение менен баштайт. Ошонто отуруп анан айтты, ошентип деди, ага салыштырабыз деди, буга салыштырабыз деди. Мен деди элдин кыздардай деди, көчөгө чыкпасам деди, туура мектепке барып, мектеп бүтүп кайра келсем деди, дагы сизге эмне керек деди, менден эмнени талап кыласыз деди. Кичиккенде күлүп тосуп алып ошол ошону сөздөйсүм. Siz dedi, bana dedi, merimdülükü bergen joksuз dedi. Menden anday merimdülükü talap kılbam dedi. Uşul sözü uğal, je ilaşın bütüberdim, je gülüşün bütüberdim, je uşkanın büböyle toptoyla nemetip kaldım. Anam özümçe ayttım da, ar bir nemeni, balаны biz erkeletişimiz gerek eкен. Anam көп uşpay, kız baylanışta oluşumuz gerek eкен da. Men ar bir nemeге aytmакмын da, balдарыңарды erkeletip, эртең bir жок дегенде bir жолу бетинен өбүп, мындай неме кылышыбыз керек экен деген сөз айтмакмын да. Азамат Разычылык бүгүнкү аягында жогорку жүйгөндө сабак өткүңүз десем болот. Бүгүн азыр Кылыжы айткандай, балдарыбызды болушунча эркелетишибиз керек. Канчалык баланы көп кучактасак, ошончолук мээрим төгүлөт. Кийин аны биз карыганда ошол мээрим бизге келет ошол балабыз. Азыр айтып атпайбы? Башка бирөөгө балабыз салыштырбашыбыз керек. Ал өзүнө салыштырыш керек. Бир тууганда да салыштырбаш керек. Бирөөгө салыштырууда бул өзүн самооценка деп коет. Бул өзүнө болгон баасын төмөндөтөт кабарчы. Өзүнө койгон максатына жете албайт. Ошондуктан кошунасынабы, бир туугандабы, классташынабы эч качан салыштырбаңыздар деген ойду айтат элем. Болушунча балага колдоо көрсөтүшүбүз керек. Кичине гана нерсесин мактап колдошубуз керек. Ошондо гана бала өзүнүн жеткен максат, өзүнүн кыялданган максатына жетет деп ойлойм. Кошумчалап кетсем, демек биз көбүнчө балдарыбыз иш кылганда же болбосо бир жумшаганыбызда кылат да, аткарышат. Анан көбүнчө биз анын катасын тапканга аракет жасайбыз. Биринчи эле не сындырып койдуң, же болбосо мындай жазып койдуң, же болбосо мындай кылып койдуң, мындай сүйлөп койдуң деп. Анын катасын эмес, анын көбүрөөк эмнесин карашыбыз керек экен, жакшы жагын көтөрмөлөй билишибиз керек экен. Катасын айта берсек, азыр бул эжекебиз айткандай, анын өзүнүн өздүк инсандык деген түшүнмөсү мен деп дегенге кирет, өзүнүн инсандык деңгээли төмөндөп кетиши мүмкүн экен. Анан апа мен мына менен салыштырат экен, мен ушундай калбайт экенмин. Ага жетиш өтө кыйын болуп калат да балачы. Же болбосо жана жакшы окуган балага салыштырып коебуз, палячынын баласы жакшы окуйт деп, анын баласы эстүү, акылдуу деп. Сиздин балаңыз дагы эстүү, акылдуу. Сиз ошону көрбөйсүз дагы, анын кемчиликтерин көбүрөөк көрөбүз да бизчи. Ошондуктан анын жакшы жагын көбүрөөк айтып, энебиз айткандай, эжекебиз айткандай, көбүрөөк кучактаганга аракет жасашыбыз керек экен. Көбүрөөк мен сени жакшы көрөм балам, мен сенден үмүтүм чоң деген сөздөрдү айтышыбыз керек. Андан кийин ошол мен балам азыр 2 балам тең бакчага барат. Эртең менен мен сөзсүз аларды кучактап, 2 бетинен өбүп, алар да 2 бетинен өбүп, апа мен сизди мындай жакшы көрөм деп жөнөт. Анан мен мындай кылам да, мен силерди мындай жакшы көрөм, мындай сагынып калам деп сөзсүз жөнөтөм да. Менин кичүү балам айтат да, Элхан анын аты. Ал мындай кылышты билбейт да, апа мен сизди мындай жакшы көрөм дейт да. Анан мындай кылганда мен Чыңгыз Айтматовдун буга эне чыгармасын эстеп кетем да, мындай колдорун кылганда буга эне дагы ошол өзүнүн баягы балдарын адамдар канчалык мыкачылык менен өлтүрүп кетсе дагы, ошол адамдардын балдарын эмне кылат? Багып алат. Келечекте ошол менин алардын ата-энелериге окшогон бала болуп тарбиялабай, менин сүтүм менен, менин мээримим менен
менин балдарымды келечекте коргойт деген максатта буг эне дагы ошондой тарбия кылып алат. Мен ушу балам мындай кылганда эле буг эне чыгармасын эстеп кетемин да. Ошол сыяктуу дайыма балдарыңыздарды көбүрөөк бекем кучактаңыздар, жакшы көрүшүңүздөрдү айтыңыздар. Ошол сыяктуу эле кандай десем, бүт бардык нерсе биз энелерге баалык экен, биз аялдарга, апаларга баалык экен. Демек биз кандай болсок, биздин балдарыбыз дагы ошондой тарбия алат экен. Биздин жүрүм турумубузга карап, биздин мамилебизге карап, биздин күйөөбүзгө болгон мамилебизге карап, кайны журтубузга, кайната кайнебизге болгон мамилебизге карап, биздин балдарыбыз, биздин келечегибиз өсүп өнөт экен. Ошол сыяктуу биздин өсүп жаткан жаш келиндерибиз татыктуу тарбия бергенге аракет жасайлык. Билбегендерибизди сөзсүз кайненебизден сураганга аракет жасайбыз. Мен сөзсүз сураймын кайненемден. Бир жерде туура эмес кылып койсом сураймын. Айтамын, эгер мына жер туура эмес болсо сразу айтың деймин апамачы. Апа сразу айтың, менин кемчилигим дейм да. Ошол кемчиликти мен кийин кайталабайм деп айтам. Анан кайненем менен апам менен мен өтө жакынмын. Өтө жакын сырдашарыммын. Азыр апам, өзүм апам Новосибирде болгонуна байланыштуу алар менен деле сырдашамын. Бирок менин эң жакыныбыз, биздин келиндердин эң жакыны бул кайнене болуп калат экен да. Апабыз бизди ошол өз баласын бизге белек кылып берет экен. Биздин милдетибиз биздин ошол бала тарбиялоо экен. Баланы коомго жеткиликтүү инсан кылып тарбиялоо, адамгерчиликтүү кылып тарбиялоо. Бул биздин эң негизги милдетибиз экен. Ошондуктан баардыгыңыздарга бала тарбиялоодо сабырдуулук, күч-кубат, ден соолук каалаймын. Рахмат. Андан кийин ата-энелерге рахмат. Ушул бүгүн биздин бакчабызда биринчи жолу энелер мектеби уюштуруп атат. Энелер атабыз чыгып кетти. Ушу баарыңарга эшигибиз ачык. Тез эле чакыра бербейбиз. Эч убактыңарды бөлүп, келип, катышып берип кеткиле. Эми bundan кийин ар группада болот. Биз бүгүн ушу жогорку группаны эле уюштурдук. Андан кийин мына группадагылар дагы Кудай кааласа bundan кийин энелер мектеби менен тыгыз байланышта болобуз. Сенин көп сабактарың көрүп жүрдүк. Рахмат, жеке рахмат. Сен али ырдап, пол жууп, Ошону көрсөтөйт деген. Эң соң мен мыналарга көргөздүм. Мына Нургул депчи, бул ким деп, ана кызылдык келин деп, сенин көп сабактарыңы группада бармын көрүп. Рахмат. Сен өтө күчтүү, талыкпаган, кара жумушка дагы, бул билимге дагы аракет кылган кызсың. Сага ийгилик, жакшы көз жарып алып, ишиңди ула. Кайненеңе балаңы бер дагы, билимиңди жогору кыла бер. Рахмат. Ушу рахатка дагы рахмат. Ушундай ата-энелердин мектебин уюштуруп, бакчабызга мисалы үчүн ушунча уюштуралы деп аттык го. Эми буга бир кичине түрткү болбосо уюш кыйын экен. Ушу мен Нургул келип калыптыр, мен ушуну уюштурайын деп, мейли уюштур, жакшы болот деп. Bundan кийин ата-энелер убактыңарды текке кетирбей келип тургула. Bundan дагы кызыктуу болот. Мына бүгүн ачылышы, уюштурушу. Bundan кийин дагы мектептегидей болгонго аракет кылабыз да. Мектептен да жакшы өткөрөбүз. Ошол силерге рахмат Нургул. Бир сөздү айткым келет. Демек, жетекчи колдогон жерде өнүгүү болот, сөзсүз. Мен буну агайыбыз семинарын уюштурууда бүт бардык ушул 4 айыл өкмөтүндөгү бүт бардык директор эжекелерге, заведующий эжекелерге айтып өткөнмүн, группадагы дагы. Жетекчи колдогон жерде өнүгүү болот. Демек, ошол эле сөздү кайра эле айтканыбызда үй бүлөдө бизди кайненебиз канчалык деңгээлде колдосо, күйөөбүз канчалык деңгээлде колдосо, түшүнсө, биз энелерибиз, аялдар демек эмне болот экен? Күчтүү болот, өнүгүү болот, өсүү болот. Бүт бардык нерсеге биз үлгүрөт экенбиз. Эгер баягы басым жасай берсе, жаман сөз айта берсе, келиним мындай же болбосо аялым мындай, биз дагы өзүбүздүн жанагы ички сезимибиз түнчүп, жанагы
турмушка болгон көз карашыбыз өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан жетекчи колдогон жерде сөзсүз өнүгүү болот. Кайнына колдогон жерде сөзсүз өсүү өнүгүү болот. Сиздер менен дагы бир нерсе менен бөлүшүп кетким келип жатат. Мен ошол Москвада жүрсөм дагы Москванын эң негизги Метро деген газетасы бар. Метро деген газетасында мен ошол өзүмдүн авторлук үй-бүлөм менен катыштым. Бул жерде сен канчалык деңгээлде өзүң жолдошуңду жакшы көрөрүңдү дагы бир жолу тартынбай, уялбай эле айтсаң болот экен. Демек, биз жолдошубузду жакшы көрөмүн, мен сизди жакшы көрөм деген сөздү айтсак деле, биздин балдарыбыз деле ошол сөздү үйрөнөт экен. Мен ошол жолдошума аны Бегим деп атаймын, анын аты өзү Айбек болчу. Аны кандай десем, сый урмат менен мен Бегим деп атайм. Ошол редакторго жазып жөнөткөнүмдө күйөөмдүн аты Бегимби же Айбекпи деп сурашканда, анан мен күйөөм аты Айбек, мен уважение менен, сый менен Бегим деп атаймын деп ошентемин. Анан ошол Бегим деген сөздүн түшүндүрмөсү кандай, мааниси кандай деп сураган редактордон. Анан ошол бул менин султаным, падышам деген маанилерди билдирет десем, ошол демек биздин элге дагы, орус элине дагы түшүнүктүү болуш үчүн анда Бегим деген сөздүн маанисин чагылдырып коелук деп, мой господин, мой падышах деп ошентип орусча чыгарышкан. Дайыма күйөөңүздөрдү сыйлаңыздар. Ал кандай инсан болбосун, алар баары биз үчүн бир тепкич жогоруда турат, биздин балдарыбыздын сүйүктүү атасы. Мектепти бүтүп эле каникулда кеткен болчумун. Күйөөм шартка байланыштуу депорт болуп, анан 5 айдан кийин барган. Анан ошону дагы мен кубанычым, сүйүнүчүм ичиме батпай газетага бөлүшкөнгө аракет жасаганымда менин күйөөм келди, 5 айдан кийин жолугуштук деп ошондой маалымат менен мен бул метрого бөлүшкөн болчумун. Анан алар кабыл кылып метрого чыгарышкан ушу газетага. Анан бул жерде мен балам туулган күнү болчу, туулган күнүм менен баламды куттуктап чыгарган болчумун. Анан бул жерде менин сүйүктүү апам, ошо мени тарбиялап өстүргөн, өзүнүн мээримин берген апамдын туулган күнүндө чыккан болчумун. Апам аябай сүйүнүп ыраазы болгон ал жактан. Бул болсо обратно детство деген. Бул балалыкка кайра кайтуу деген. Балалыкта кандай болгонбуз, азыркы күндө биз кандай ушу күйөөм экөөбүздү салыштырып жөнөткөн болчумун. Конкурстан өтүп кетип газетага чыккан. Анан бул жерде один такой деген конкурс болгон. Бул дагы күйөөмдү мактап, анын ага мотивация берип, күч кубат берип туруу үчүн мен өзүм күйөөм ушинтип газетага чыгарганга аракет жасадым. Ал 2 баланын атасы деп. Ал бул жерде орусча окуп кое берейин, Это мой муж, его зовут Айбек, только он один такой у меня. Наша гордость, лучший отец, мы очень любим друг друга деп жазганмын. Демек, сүйүүңүздөрдү, жакшы көрүшүңүздөрдү жашырбастан ачык айдын айта бериңиздер. Ошо кайне кайтамдын жанында дагы жаным Бегим деп турамын да менчи. Анан бүт бардыгы айыл боюнча эле атын унутуп калышкан да, Айбек деп. Анан аяштарым келсе дагы Бегим чакырып койчу аяш деп мага айтышат. Анан кээде жамап койбойсуң. Апам айтам да, апа мен жаным Бегим десем мындай неудобно болбой атасыңарбы дейм. Анан ой, неге биз неудобно болобу дейт. Сен балабызды эркелетип, жакшы сөз менен сүйлөп атпайсыңбы деп ошондой кээделер айтышат. Эми кайнакта кайнең жанында дагы айта бересиң ушул сөздү дейишет да. Жакшы көрөрүңбү, мындай ачык айдын айта бересиңби, жаным дей бересиңби, Бегим дей бересиңби деп көп суроо беришет да. Мен ошол сөздү айтуудан тартынбаймын, уялбаймын. Себеби эртеңки күндө биз ошол сөздү айта албай калышыбыз мүмкүн. Туурабы? Жакшы сөздөрүбүздү жакындарыбызга арнабасак биз кимге арнайбыз? Эртеңки күнү мен ошол сөздү айта албай калышым мүмкүн деп ошол коркунуч менен мен жакшы сөздөрдү
жақындарыма арнағанды жақсы көремін. Ошол сияқты сіздерге дагы чоң рахмат. Сіздерді бардығыңыздарды сыйлаймын. Келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Рахмат чоң. Анда азыр ушул моменттен баштап эле балдарыңыздар мындай дейт. Жакшы бардыңбы, анан келдиңби, ошо келгенде келдиңде бала чындап сүйүнүп барат, апа дегенде кучактап өп коюшубуз керек. Чындыгындачы. Ойноп келгенден кийин деле кучактап өп, канчалык ушу өп кучактап турсак бала ошончолук бизге жакын болот экен. Эми ыйлабастан али мынтип кала турган болуп, анан жүгүрүп бара турган болуп, чоң айтпайлы балдарыбыз. Чоң рахмат, бактылуу болуңуздар.